Ассалому алейкум, урматтуу достор! Биз Жети Өгүз районундабыз. Жети Өгүз районунун Чычкан айылында, Сооронбай көчөсүндөгү 30 дарегиндеги ушул үй сатылып атат. Бул бийик, мындай сындуу салынган үй экен. Участоктун аянты кызыл китеп боюнча 25 сотых, тышы крошкаланган, терезелеринин баары решеткаланган, времянкасы бар, гаражы бар жана алма багы бар. Оң тарабында дагы, сол тарабында дагы алма бак бар экен. Азыр биринчи алма бакты баштайлы. Анан бул жери баня экен. Эшиктин алдында момундай елкалар бар экен. Кооз жайкысындагы көлөкө көрк да берет экен үйгө. Мынакей алма багы, достор, ухоженный экен. Негизи Жети Өгүз району багбан келишет, алмаларды ухаживать этип, кыйыштырып, жакшы багышат. Бул жерден 5-6 тонна алма түшүм берет экен. Анан үйгө кирели. Мына жайкысын, мына могу жерге отурсаңар, көлөкө, көрктүү, сонун жер экен да. Анан воротага киребиз. Воротага киргенде эле коро кенен, гараж бар. Анан оң тарабында времянка. Мынакей кире бериши времянканын. Анан печкасы бар экен. Бул жеринде бир кенен бөлмө бар экен. Мынакей, достор, огороддон чыккан алманын түшүмү. Анан бул жеринде очок үй бар экен. Очок үй бар экен. Бул жеринде подвал, алма, картошка жана башканы сактаган. Анан кичинекей биякта тапчан сыяктуу жайкысын чай ичкенге бир бөлмө бар экен. Анан биягы менен чыгып кетет экенбиз. Короодо гараж биякта. Анан негизги үйгө кирели. Мына биягы кире бериши коридор деп коет. Анан бул тарабында кичинекей, оң тарабы, сол тарабында бир бөлмө бар экен. Анан бул бөлмө, анан конок тосо турган, кыргыздын негизги колдоно турган зал, конок үйү. Ушундай потолоктору бийик экен, терезелери чоң, үй сындуу эме салынган экен, тышы крошка. Кызыккандар болсо, Жети Өгүз районунан, Чычкан айылынан, Сооронбай көчөсү 36 номериндеги үй сатылып атат. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Баасы келишимдүү.